Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля вассалату вассаламу аля расулилля Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Аллах субханаху ва таалага чексиз мактоолорубузду айтабыз. Андан кийин улуу жол башчыбыз пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга салам дубаларыбызды айтабыз. Орозо айы ыйык ай деп, орозодо кандай гана бир орозо тутуу менен чындыгында рахаттанып, чындыгында орозонун касиетин, шарафатын көрүп, орозонун касиети, шарафаттары, берекеттери менен көптөгөн адамдардын ден соолугу жакшы болуп, шифа таап кетет да. Эми бул эми өтө көп мисалдар, эми ал туурасында мисалдарды айтып келсек, түгөнбөй турган мисалдар бар. Бир мисал катары айтып өтсөм, мени орозодо бир аксакал чакырып калды. Орозонун төртүнчү, бешинчи күндөрү эле келди, чакырып, ооз ачарга келип кетиңиз деди. Бирок менден суранды, эл келгиче башкаларды да чакырдым эле, эртерээк келип, мен менен бир аз сүйлөшүп отуруңузчу деп суранды. Макул деп, мен эртерээк келип сүйлөшүп отурсам, аксакал ушу ыйлап калды, көзүнө жаш алып. Менин, дейт, бутум ооруйт эле, ушу бутумдун айынан, деди, 8 жыл орозо тутпай жүрдүм дейт, 8 жыл өткөздүм дейт. Анан быйыл деле карасам, дагы эле бутум ооруйт. Анан бутум менен сүйлөштүм дейт. Э, бутум, дедим дейт, сен баспасаң, баспай кал, бассаң бас, оорусаң ооруй бер, күчөсөң күчөйүп кет. Мен быйыл орозо тутам. Мына сени ооруйт деп, бутум деп жүрүп, 8 жыл орозо тутпадым. Мен быйыл эмне болсоң ошо бол деп, орозо тутууну баштадым дейт. Кудайдын кудурети, ушу 8 жылдан бери бутумун айынан орозо тутпай ооруп келген бутум эле орозо туттум. Мына төртүнчү, бешинчи күнү орозо тутуп атам, ушу бутум жакшы болуп калса болобу дейт да. Эми мен ыйлап атканым, анабы 8 жылга Кудайдын астында кантип жооп берем? Эми мен ушу бутум үчүн орозо тутпай койдум эле деп, баягы аксакал ыйлап калганына мен өзүм күбө болдум эле да. Ошондуктан орозо бул адамдарга шифа да. Эми биз негизи орозону Кудайдын буйругу деп тута беребиз, бирок ошонун аркасынан көптөгөн жакшылыктар келет экен. Адам кадимкидей тазаланат, ички органдары, ашказаны, ичегилери, ошону менен бирге башка көптөгөн оорулардан кадимкидей шифа таап кутулуп кеткен көп адамдарга биз күбөбүз. Ал эми ушуну менен бирге орозодо орозо тутуп ушундай болду эле деп, орозо бүткөндөн кийин адамдар орозо туткусу келсе дагы деле, Аллах Тааланын фазилети менен башка учурларга дагы орозонун сообу бериле турган учурларды коюп койгон. Ошолордун бири, эң жакшысы, мына бул шаввал айындагы 6 күндүк орозо. Орозо айы бүтөт, бүткөндөн кийин шаввал айы башталат. Айтта оозубуз ачык болот. Айттан кийин ушул 6 күндү улап тутса, бул бир жылды толугу менен орозо туткан менен барабар делинет. Буну аалымдарыбыз бизге түшүндүрүп берет. Ар бир ишке Аллах Таалам ар бир ишибизди эң азы 10дон көбөйтүп берет экен да, 10 эсе кылып. Ошондо 30 күнүбүзгө 10 эсе көбөйтүп берсе, мисалы, 300 күнгө барабар болсо, шаввалдагы 6 күндү кошуп койсок, дагы 10 эсеге көбөйтсө, 60 күн. Ошо менен 360 күнгө барабар болуп, бир жылды толугу менен орозо туткандай болот экен бул шаввал айындагы. Ошону менен бирге дагы башка учурларда ашуура күнү келет, башка, мындайча айтканда, ар бир айда башында 3 күн, ортосунда 3 күн, аягында 3 күн, же болбосо пайгамбарыбыз дайым сүннөт кылып туткандай күндөрдүн дүйшөмбө күнүндө, ошондой эле төртүнчү күндө, пайшамба күндөрдө орозо тутуу пайгамбарыбыздан сүннөт болуп калган. Мына ушуларды биз орозодон кийин дагы дайыма ушундай, мындайча айтканда, нафил орозо деп коебуз, өзүнүн ыктыяры менен нафил орозолорду тута жүрсөк, дагы деле ден соолугубузга пайда и бул жагынан соопторго дагы жетишип турабыз. Орозодогу ибадаттарыбызды орозолорубуз менен кошо башка айларда дагы ушул орозо тутуп, соопту дагы алып, ден соолугубузду дагы чыңдап жүрүүнү Кудай Таалам баарыбызга насип эткен болсун. Кийинки шаввал айдагы орозолорду дагы, алардын сообунан дагы куру калбай, аларды дагы тутуп, ушундай бир улуу соопторго жетүүнү Аллах Таалам насип кылсын жана пайгамбарыбыздын сүннөтү катары ар жумада тутулчу орозолорду да тутуп, баарыбыздын ден соолугубуз чың болуп, Кыргызстаныбызда тынччылык, токчулук, береке, молчулук болуп, Кыргызстанга иншалла дуба кылып турсак, Кыргызстаныбыз өсүп өнгөн, гүлдөгөн мамлекеттер болсун. Биз элдери ынтымакта, биримдикте, жакшылыкта жашоо кечирүүнү Кудай Таалам насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.